Саламатсыздарбы! Кутмандуу кечиңиздер менен сиздер бешинчи каналдын ТВ программасын көрүп жатасыздар. Бишкек шаарынын аймагында жүргүзүлгөн түнкү рейд учурундагы окуялар менен тааныштырууну баштайбыз. Пусть они меня засунут, пидоры. Сегодня не я. Шаардык милициянын 074-экипажы айнеги караңгылатылган БМВ үлгүсүндөгү унааны байкашып, айдоочусуна машинаны токтот деген белги беришкенде, токтогусу келбей, бир топко чейин барып, акыры токтогонго мажбур болду. Унааны токтотуп, айдоочудан тийиштүү документтерди сурап, машинаны карай келгенибизде, айнек текшерүүчү аппаратсыз көргөн көзгө деле унаанын айнектери ашыкча караңгылатылганы даана байкалып турду. Машинасынын айнегин мыйзамсыз караңгылатканы үчүн айдоочуга административдик протокол толтуруп, унаасы айып төлөөчү жайга киргизилди. Жалкичи районунун аймагында Nissan Cefiro унаасынын айдоочусу мас абалында машина башкарып жүрөт деп маалымат түшөт. Айтылган дарек боюнча барганыбызда, Ниссандын айдоочусу, жанындагы жүргүнчүсү экөө сыра ичип бара жатышкан болот. Тартип сакчылары унааны токтот деген буйрук беришкенде, уккусу келбей, ылдамдыкты ашырып качканга аракет кылып, инспекторду машинасы менен сүйрөп кете жаздады. Изин жашыргысы келген айдоочуну көп узатпай эле машинасын токтотуп, унаанын каттоо күбөлүгүн жана айдоочулук күбөлүгүн сурашканда, айтылган талаптарды аткаргысы келбей, инспекторлорду ары бастырып, бери бастырып, убакытты созгонго аракет кылып жатты. Бул телевидение, прямой эфир болот. Кел, документ берип коюңуз. Ошо келип берсеңиз, көрөйүк. Байке, байке, документтерди берип коесузбу? Салам алейкум, байке, кандайсыз? Көзүң болуп, Бишкек. Айдоочу күбөлүк барбы? Ошону уруксат, байке, көмөй эле. Атыңыз ким, байке? Атыңыз ким? Идрис. Ошо документтериңизди сурасак, нормальный болсо кетесиз да, байке, э? Просто азыр рейд болуп атат да, байке. Не болот? Ошо рейд да, Бахус деген. Бахус деген. Ошо биздин кодовый название Бахус да. Ошо да, ошо себеп. Телефон барбы? Документтериңизди бериңизчи, байке. Идрис байке дедиңизби? Идрис байке. Документиңизди көрсөтүңүзчү. Нормальный болсо кетесиз, э? Отышка, долбы. Эмне себептен? Ой, Жок, ошо без документ жүрөт да. Без документчи. Без док жүрөт да, шаардачы көп. Ошо Ким жүрөт? Ким жүрөт, брат? Эми башкаларчы. Ошо айдоочу да. Ошо үчүн. Эй, алтыным, өчүрүп эле койчу. Идрис байке. Нахуй. Биякта, бля. Эле кечмем, жигиттер. Биз башыбыз, бизге похуй. Эй, я пассажир, эй, мен нормально койчу, алтышка. Тарткан жоксуң беле? Торпок, бля. Документиңиз. 70те турган. Түшүнбөйм. Мага просто документ да, байке. Документ көрсөтүңүзчү. Документ. Все, покажите, да, пожалуйста. А водительская есть у вас? Можно водительская? Жок, мен берем азыр. Азыр беребиз, байке. Водительское удостоверение, байке, бериңизчи. Ал ортодо окуяга бет каптаккан белгисиз жаран аралашып, түшүнүксүз суроолорду берип, тартип сакчыларынын жумушуна тоскоолдук жаратты. Я, это, жо. Бияк. Жок. Биякта сотрудник эч ким, эчтеке жок, братан. Жок, братан. Сегодня не я за рулем. Ким, байке, сиз? Нет, Эй, я с братаном пообщаюсь, знаете? Пассажирсиңби? Братан, я сегодня пассажир. А, окей. Камера көз, камера көз. Документ бербейсиз. Да эти хули делают, братан. Инспектор, иди сюда. Камсың, камсың? Скажи, хуй сделай. Суранычы, байке. Берем азыр. Ха, байке. Унаасын каттоо күбөлүгүн инспекторлорго берет. Кайра ойлонуп кеттиби, айтоор тартип сакчыларынын документтерин берүүнү талап кылып, талаша баштайт. Талашып жатып, инспекторлордун колунда турган унаанын каттоо күбөлүгүн жулмалап жатып жыртып алды. Өзүн күнөөлүү сезгиси келбеген айдоочу тартип сакчыларына документти эмнеге айырып салдыңар деп айыптап жатты. Ошо өзүнүкү. Вот цифра турбу. Калбадың бе? Айып салбадың. Эмне кылып атасыз? Айып салбадың балдан. Мына камера тартып атат да, байке. Тартпайсың, тартпайсың. Бербейсизби татынакай жашынакай? Байке, татынакай жашынакай. Мен азыр берем. Мындай адамгерчилик болуп аткандачы. Сиз мондай кылып атпайсызбы, э? Келесизби? Назгүл! Бизге өтүп коюңузчу, байке. Назгүл! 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 Ой, Назгүл! Турбай, байке. Эй, кой, эй. Кой, эй, эй. Кой, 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 байкеңди, эй. Өзүңүз айырып. Биякта, бля, биякта, биякта туруп. Биякта байкең, эй, братан, что там, что случилось? Паспорт, техпаспорт айып салбады. Ким, молбу? Э, байке. Братан, где телефон? Набери. Он, СБшник здесь есть. Жок, муну айып МВД, салбады. СБ, МВД жүрөт. Сейчас нахуй, сейчас, эй. На тебя Байке. право на Братан, где твой телефон? Выдай телефон. Сейчас в генеральную прокуратуру наберем. Жок, Я там пообщался. Общался. Жок, эмне? Анан, Тиги брат ким? Тиги брат. Анан, банан, го. Сөгүнбөңүз, э, брат. Эй, Эй, мен сөгүнбөй элем. Сөгүнбөңүз. Мен вообще сөгүнбөй элем. Алтыным. Анан өтпайсың. Айып салбады. Анан өтпайм. Байке, мындай Техпаспорт айып, техпаспорт айып салбады. Мындай, байке, бияка эле келиңизчи. Жаным айып салбады. Бербейсизби? Берсеңиз, көрөлү да. Нет. Жок, мен сизге мындай жашынакай, татынакай айтып атам да. Сиз айтып атасыз, мына кана көрсөтчү. Мен монтип кылып, сиз Аны эмне айып салдың эми? Мен айыбым жок, мына камера бүт баары тартып атат да. Жок, балекет болсун. Камераны мен урган жок. Менде доказательство бар да, байке. Иә. Эртең жооп берем да. Камераны, ой, техпаспорт эмне айып салдың? Берсеңиз, эмне экен? Ошону берсеңиз. Берсеңиз, көрөлү, байке. Зачем айып салдың? Бербейсизби? Бербейсиз. Назгүл! Назгүл! Ой, Назгүл! А закон бүт чыгат азыр. Э, биз ызы чыгып атабыз. Эмнеге изичи? Муну эмне айып салдың эми, эле, брат? Ким, менби? Досум. Инимсиңби, кимсиң, үлкөнсүңбү? Байке, вы сами у меня с рук его начали вырывать, правильно? Вы же мне сказали посмотреть от этой машины. Я начал смотреть, вы у меня с рук начали вырывать. Правильно? Здесь же все запечатлено же. Байке. Так же нельзя же делать, байке. Жо, эми эмне айып салдың муну, бля? Өзү эле эски техпаспорт болчу. Зачем ты вот так вырвал? Я? Э. Это вы у меня вырвали с рук. Эми эмнеге аны жулуп салдың? Эми эмнеге айырып салдың? Вы у меня. Мен эмес, эмнеге айырып салдың деп атам мен. Менби? Э, Мен айып салдым. э, эмнеге айырып салдың? Эртең бияктан көрөсүз да. Мен көрбөй эле койдум. Байке, биз менен наркологко өтүп коюңуз. Сураныч. Сураныч, байке. Айдоочу күбөлүгүңүздү көргөзүп коесузбу? Че, эмнеге айырып салдың мону, айтсаң, мына эмнеге айырып салдың? Зачем ты вырвал? Я вырвал? Эй, Байке. Это. О. Марлиса позовем, порталом заберем. Айдоочунун мас соо экенин аныктоо үчүн наркологияга алып барып текшерүүдөн өткөрөлү дегенге баргысы келбей, каршылык көрсөтүп, ар кайсы тааныштарына чалып, абалдан чыгуусунун айласын издеп жатты. Байке, билесиз. Не подчиняясь 82 менен толтуруп беребиз. Порталга өзүңүз төлөйсүз дейт. Өзүңүз кыйынчылык болуп атат. Азыр биз эчтеке жардам бере албайт. Ишибиз бүтүп коюш. Бүгүн ночьпу? Ночь, байке, ночь. Бүгүн ночьпу, э? Мен сени жакшы билем. Ошондойсузбу? Жок, эч ким эч каякта иштебейт, нахуй. Ал аралыкта айдоочу менен чогуу бара жаткан жаран окуяга аралашып, Ички иштер министрлигинин кээ бир кызматын ооз калгыс сөздөр менен сөгүп, өзүн мурда ички иштер кызматында иштегенин дагы айтып жатты. А так, беспредел, нахуй, со стороны, бля, СБ, МВД, нахуй. Со стороны сотрудника собственной безопасности, непосредственно, нахуй. Это беспредел, нахуй. Я вам говорю, нахуй. Сотрудникам ГАИ претензий нету, они свою работу делают. Но сотрудникам СБ, МВД, пусть они нахуй сосут, пи***, мен айтып коеюнчу. Пусть чай пьют, нахуй. Эй, СБ, МВД, СБ, ГУВД. Пусть. Я же сам же ебаный звезда, нахуй. Прикинь, жаңы жылы. Эй, братан, что там, что там, что там, ну-ка. Эй, братан, эй. Не ой, братан, баш ийбей койчу. Баш ийбечи, братан. Баш ийбей. Ну-ка. Эй, братан, хуй. Эй, братан. Отуруңуз, байке. Все хорошо, отуруңуз, байке, отуруңуз. Портал керек. Айтып койгонбуз. Курчатова 66 депчи. Айдоочуну медициналык текшерүүдөн өткөргөнүбүздө спирттик ичимдик ичкени аныкталып, 17 500 сомго административдик протокол толтурулуп, унаасы айып төлөөчү жайга токтотулду. Уже оозума чыгып кетти уже. Негизи андай Пил что? Андай левый севый эме жок, ошону эле уже бетиме чыгып жүрдүм. Что пил, спрашиваю? Сок. РД. Что там? Эмне деп атам? Квас. А? Квас. А запах алкоголя куда денете? Кымыз, кымыз. Кымыз бозу алкоголь кыргыздар үчүн. Эс алуу бактарынын биринин аймагында жашынып алып спирттик ичимдик ичип, көңүл ачып жаткан бийкечтерге инспекторлор күбө болушат. Жакын келип, аларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эки сулууга коомдук жайда алкоголдук ичимдик ичкени үчүн 5500 сом өлчөмүндө айып пул салынды. Жок, ошо эки кызчы биякта. Сидят, смотрят. Да, наверное. Жок, ошо сиздин патруль барбы? Тааныйсыз да? Ооба. Ошо эмнеге биякта ичип атат? Хорошо, айттым, братан, 2 минут болду келген, алып кеткен келдим да. Ошонун паспорттары барбы? При себе, сурап көрөйүн, без проблем, конечно. Есть паспорт с собой? Берсеңиз мага. Биякта распивали спиртные напитки в общественном месте и составили протокол административного правонарушения, статья 81. Все, и вы келе. Деле ошол. Права мне не нужны, мне паспорт. Жашаган жериң каякта? Жашаган жериң? Ошо Ак Түз, улица. Жилмассив Артевичик, улица Ак Түз. Согласно, подпись вот здесь. Все знает. Вот здесь. Согласна. Вы же согласны? С чем? С правонарушением Правонарушениями нового. общественным. Да, ну я же согласилась на Вот административный сюда штраф. еще согласна напишите. И здесь. Извини, братан, э? Бул мынакей бияка. Мына ушундай окуялардын топтому менен көрсөтүүнү жыйынтыктаймын. Кылмыш кырсыктан алыс болуп, бакубатчылыкта өмүр кечириңиздер. Бешинчи каналдын ушул жана башка программаларын YouTube, Facebook, Instagram баракчаларынан көрө аласыздар.